Адам, билесизби, студент болуп жатакан жашап жүргөндө, бир бөлмөлүү үйүм болсо деле, ошол болот болчу мага дейт. Эртең менен нан алып, кечинде жарымын жеп жатып алам дейт. Же болбосо конокко бир новостройкага барса, элдердин үйлөрүн көрүп, мен ушул жерде бир 2 метрге 4 метр болгон кичинекей бөлмөм болсо болот эле ошол дегенди айтат, урматтуу бир тууганым. Же башка бирөөбүздүн баардыгыбызда ушундай үмүт болгон, менде дейт, бир костюмчум болгон болсо жакшы, ошону тойго кийип барат элем дегендер бар эле эмес. Өмүрүндө бир эле туфлим болгон болсо, мен бактылуу болот элем деп, андан башка бакыты калбай калган адамдар дагы бар да. Ошон үчүн жанагы айтылган минимализм, адам эң аз нерсеге канаат кылып жашай турган болсо, ошол канааттануу адам, албетте, урматтуу бир туугандар, бактылуу, берекелүү болот. Чыныгы мусулманчылык, мусулманчылыктын рухунда, мусулманчылык маданиятта азга канаат кылып, ошол дүйнөдөгү аз нерсеге канаат кылып жашоо адамдын бактылуу болуусун шарттай турган болот. Болбосо адам көп байлык болгондо, ага каралчу болуп, кээде, билесизби, Ысык-Көлгө салган кетип атканда, билесизби, тоокторго жемди ким берет, огородду ким карайт, үйдү ким карап олтурат, итке тамакты ким берет деп олтуруп, үй бүлө мүчөлөрүнүн бири Ысык-Көлгө барбай калат же ошону менен эс алуу бүтүп калат. Анткени ошол иттин ырыскысы үчүн, тооктуку же болбосо астындагы огороддогу огород, помидорду караш үчүн, же болбосо өзүңүз жашайм, мага кызмат бар деген үйгө өзүңүз кызмат кылып, эс алуудан кур жалак калып калганыңыз эсиңизден чыга элек болсо керек. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, биз, адам баласы, жей турган нерсебиз белгилүү, кие турганыбыз белгилүү. Ошондуктан аз нерсеге канаат кыла турган болсок, каниеттенип жашай турган болсок, анда биз бактылуу болобуз.